2013-жылы ушул парк курулуп бүткөн экен. Это знаменательный день. И 14-февраль күнү, День Валентина күнү открытиясы болгон. На завтра. Бул исторический момент. И азыр кирип, биринчи жолу кирип аткандар, ар бир нерсени жаңы баштап атканда, көргөндө эмне кылыш керек? Ниет и желание загадываем. И ошол желание сөзсүз болот. Себеби дегенде, ошол эми психологический карай турган болсок, биз бир нерсени биринчи көргөндө эмне болот? Эмоция болот. Эмоция и мысль эмне кылат эле? Сабактардан эстейбиз. Установка киргизет, жаңы программа киргизет. Когда мы видим что-то новое, восхищаемся, радуемся, там появляется эмоция. Эмоция маалында бир мысльди киргизип койсок, ошол биздин жашообузга кирет. Ошондуктан азыр кирип атканда, көзүңөрдү ачканда, баарын көргөндө, вау деген эмоция болгондо, самый заветный желанияңарды айтып калгыла. Сөзсүз айтып, унутуп калбайбыз. Анан бул жерде гүлдөр көп болгон үчүн биз кимге окшошпуз, аялдар? Гүлгө. Гүлгө окшошпуз. Энергиясын алганда жыттап калып, прям мен ушундай гүлдөрдү көргөм, жүз ошентип жүргүлө. Хорошо, баарыңыздарга сонун айлануу каалайм. Бир сааттын ичинде кайра бир жерди белгилейбиз, азыр ошол жерге кайтып келип калышыбыз керек. Анан желательно экиден, үчтөн жүргүлө, чтобы бири бириңерди жоготуп койбош үчүн. Сонун эс алуу каалайм. Көбүрөөк сүрөт, көбүрөөк видео кылгыла. Хорошо.